мындан ары кадр тандоону, жайгаштырууну түп тамырынан бери өзгөртүү боюнча тапшырмалар такталган болчу. Бүгүн 25 февралда Кыргыз Республикасынын кадр кызматынын директору Абдрахман Маматалиев президент Садыр Жапаровдун шайлоо алдындагы программасын ишке ашыруу, ошондой эле мамлекеттик жаңы кадр саясаты жөнүндө жарлыгын аткаруу максатында жергиликтүү мамлекеттик администрация башчыларынын жана алардын орун басарларынын кызмат орундарына дайындоо үчүн кадрлар резервине киргизүүгө конкурс жарыялоо боюнча журналисттерге маалымат берди. Ачык конкурс жарыялап атабыз. Ушул акимдердин орун басарларынын ордуна дайындоо үчүн резерв түзүү боюнча. Бул резервге кирүүгө биз бардык учурдан пайдаланып чакырып кетким келет. Кыргызстандын бардык жарандары катышууга акысы бар. Конкурс 3 этаптан өткөрүлөт. Биринчи этап талапкердин эмгек тажрыйбасы, ишинин тармагы жана билими боюнча квалификациялык талаптарга туура келиши боюнча документтерин карап чыгуу. Экинчи этап компьютердик тестирлөө. Үчүнчү этап мамлекеттик кадр кызматы тарабынан түзүлгөн конкурстук комиссиянын мүчөлөрү менен аңгемелешүү. Коомчулукту тааныштыруу максатында региондук резервдин түзүлгөн курамы мамлекеттик кадр кызматынын веб-сайтына жайгаштырылат. Документтерди кабыл алуу мөөнөтү 1 марттан башталып, 2021 жылдын 1 апрелинде саат 18:00 аяктайт. Документтерди тапшыруу үчүн атайын мамлекеттик кадр кызматынын аймактарда өкүлчүлүктөрүнө тапшырса болот. Эгер кимде ким билими бар болсо, тажрыйбасы бар болсо, анан өзүнүн конкреттүү мындай долбоорлору бар болсо, ошол районду жетектеп кетүүгө мен мүмкүнчүлүгүм бар деген адамдар болсо, баарыңыздарды ачык айкындуулукка чакырам, келип катышыңыздар. Ошондой эле мамлекеттик кадр кызматы жергиликтүү мамлекеттик администрацияларынын башчыларын жана алардын орун басарларын аттестациялоодон өткөрүү башталгандыгын дагы жарыялады. Райондордун акимдерин жана алардын орун басарларын аттестациялоо маселеси бул Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичтин жеке демилгеси. Кабарыңыздар бар, шайлоо бүткөндөн кийин биринчи жумуш күнү ал киши мамлекеттик жаңы кадр саясаты жөнүндөгү жарлыкка кол койгон. Аттестациялоо 2021 жылдын март айында өткөрүлөт. Аттестациялоонун жүрүшү массалык маалымат каражаттарында кеңири чагылдырылат. Анткени коомчулук акимдерге жана алардын орун басарларына берилген баанын сапатын билиши керек.